Буга чейин референдум же жергиликтүү бийликтерди шайлоодо Баткен облусундагы шайлоочулардын 30% гана катышкан. Ал эми президенттик шайлоого 243.723 шайлоочунун 49,1% өз добушун беришти. Бул көрсөткүч элдин активдүүлүгүн көрсөтө алды. Анан эң негизгиси элдин катышуусу жакшы болду да. Буга чейинки шайлоолордо бир 30%-ын төгөрүгүндө келген болсо, бул шайлоодо 50%-га жакын эл катышты. Элдин катышуусу жакшы болду. Эң негизгиси тынч өткөнүнө эл курсан болуп турат. Шайлоонун жүрүшүндө техникалык мүчүлүштүктөр орун алганы менен орчундуу маселе жаралган жок. Анткени облустагы 200 участкадагы 443 автоматтык урналар тынымсыз иштеп, кошумчасы алмашкан жок. Бирок кээ бир шайлоо тилкелеринде биометрикадан өткөн жарандардын өздөрүнүн тизмеден таппай шайлоо укугунан ажырашты. Эми ар бир жаран өзүнүн өз убагында 30-сентябрга чейин тактап алыш керек эле. Комиссиялар штабтагы иштегендер абдан даярдандылар. Но ар бир жаран өзүнү убагында тактап алыш керек. Облуста шайлоо тынч жана мыйзам бузууларсыз өткөрүлдү. Жарандарды шайлоо укугу бузулбаганы тууралуу арыз даттануулар түшө элек. Дегени менен кээ бир участоктордо шайлоо комиссиялары автоматтык урналарга өтө жакын туруп алгандыгын шайлоочулар мыйзам бузуу деп эсептешүүдө. Бирок ал мыйзам бузууга жатпастыгын байкоочулар билдиришти. Бирок булар шайлоодун жана айткандай добуштун түздөн түз бузушуна алып келбейт. Добуштун эсептешине бир түздөн түз таасир бере турган укук бузуулар болгон жок. Баткен областык ички иштер органдарынын кызматкерлери тарабынан так аткарылып, шайлоо күндөрү эч кандай кылмыштуулукка жана укук бузуучулукка жол берилген жок. Шайлоо өнөктүгүндөгү мыйзамсыз аракеттер боюнча арыз даттануулар 10 күнгө чейин кабыл алынат. Иликтөө алгач аймактык шайлоо комиссиясында жүктөлүп, эгер эреже бузуулар аныкталса, укук коргоо органдарына өткөрүлөт. Кошумчалай кетсек, Баткен облусунда учурда 400дөн ашуун милиция кызматкерлери дале күчөтүлгөн тартипте иш алып барышууда. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдижалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу.